Сиздер «Ылдам кабар» каналын көрүп жатасыздар, туугандар. Ош Чапалак унаа базарындабыз. 10-январь 2021-жыл. Кезек Нексия унааларына келип калды. Бул жерде Нексия эки унаасы турат. Пулу канча экен, ака? 250. Таза экен, полный комплектация, 2011 экен. Простой мотор, простой мотор. Мотору асылбаган го дейм, а? 0555 54 менен экен. 44 55 50 номеруна чала бересиздер. 2011, туугандар. Ак түстөгү Нексия эки унаасы. Стеклоподъемниктери, полный комплектация, электропакет. Гидравлика бар. Гидравлика да барбы? Базар канча кылды экен муну? 205 миң. 205 кылды, туура келбеди, а? 122 000 пробеги менен, силарга чехолдор алган. Мына мындай аукс, полный эмелер бар. Сонда тез арада сүйлөшүңүздөр, баасы туура келсе алыңыздар, тез арада чалыңыздар. Айланайлы, кыдыралы. Бул жерде Нексия сизденби, ака? Бунун пулу канча экен? Бул да простой экен. Телефон номерлары 222 менен 06 92 16. Кимден бул, ака, сизденби? Пулу канча, пулу? 150 миң. 150 000. Кам бар. Простой комплекциясы. Простой эмес, гидравлика бар. Гидравлика барбы? Ооба. Эшиктери простой экен да. Гидравлика. Гидравлик. 2011 жылкы. 1.5, простой мотор дең. Простой мотор. Канча кылды, ака, базар? Базар сурап атат көп мына. Канча сурады, туура келбеди, айтыңчы. Эми келишим баада. Келишим баада. Тез арада байланышыңыздар. Нексия эки Ош шаарында. Сары түстөгү Нексия. Нексия. Кайсы? Сервистейби? Пулу канча экен мунун? 2010, 210 дейт, электропакет, гидравлика бар дейт. 0559 19 97 01 номеруна чала бересиздер. Простой мотор, туугандар. Күмүш түстүү Нексия эки унаасы мына. Стеклоподъемниктер иштейт, тууган, полный. Законный пробег канча? 200. 200бү? Базар мына ушундай, туугандар. Дөңгөлөктөр кичине желигенби дейм, летний экен, а, бар, а? Төртөө тең летний экен, алган адам кышкы дөңгөлөктөрүн саласыздар дагы, мынаны айдай бересиздер мына. Айза, ушул жерде экен да, кыз полицияда экен. Так. Бул Нексия эки канча экен? 2010 экен бул. Простой мотор, 79 менен 33 43 89 номеруна чала бересиздер. Канча сурап атасыздар, ака? Канча дейсиз? 200 000. 200 000. 200 000. Аванте, Ланос, Нувера издегендер, Леганза издегендер. Видеодон алыстабай туруңуздар. Бүгүн тартабыз полный. Бул Нексия бир, туугандар. 2008 экен. 220 менен 73 53 90 номеруна чаласыздар. Канча сурап атат? Досум, канча пулу? 160. 160. Стеклоподъемниктер, полный электропакет. Мына ушундай титановый дисктерде. Бул жеринде кичине чириктери бар да. Бирок баары бир жасап, жусап алып чыгышат да, билесиздер. Аванта канча экен, ака? 120. 97-жыл чыгарылган. 0551 менен 11 83 14 номеруна чала бересиздер. Серебристый Hyundai Avante унаасы. Boshma boshga bo'lsa. Нексия канча экен, ака? 160. Сизденби? 2003, 700 менен 38 58 85 номерине чала бересиздер. Бул кандай цвет болуп калат, ака? Жашылый, зеленыйбы? Мокрый асфальтка да окшоп экен. Стеклоподъемниктери, мыналарды караңыздар, жыгач түстүү экен салондору. Пробег 148 000, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшүп аласыздар. Донус экен да, ака, мотор, а? Донус 1.6 экен мына. Донус экен. Бул Нексия канча экен, ака? Пулу канча? 160. 0551 01 31 99 номерине чала бересиздер. 160 деп атып турган. Простой комплектация. Салондор мына. Көрдүңүздөр, мына простой. Айнекти мынантип көтөрөсүң, мынантип ачасың. Негизи ушундай. Үйүндө кичине жериктери бар экен. Ато калган жери жакшы, туугандар. Сондай Аванты. Кимден экен, ака, сиздерденби? А? Пулу канча бунун? 150. 96-жылы чыгарылган. 702 менен 40 00 89 номерине чаласыздар. Салондор, туугандар. Механика. Күмүш түстүү кандай Аванты мынасы. Базар канча сурады, ака? 110. Тура келбедиби? Обмен барбы, ака? Жакшы болсо. Жок. Мына ушундай, туугандар. Бул жерде российский номердан Nexia 2 кара түстөгү унаасы турат. Бул ким экен Nexia? Nexia кимден экен? Сизге ким, ака? Пулу канча бунун? 200 миң. Номер кандай болуп калат, номер? Номер Россия номер. Россияныкыбы? Соттон чыккан эмес да бул эми, э? Сәл номер эме болуп калат экен да. Бирок мунанын абалы жакшы. Простор. Простой донус ака? Донус простой мотор. Простой, а? Донус па? Стеклоподъемниктер, туугандар, мына полный комплектация, электропакет. Мына ушундай. Бул жерге документ салчу да жайы да бар экен. Мына ушундай. Сендерники? Мына каман. Мынандайраак алып туруңуз. Ана читке. Болушу канча болот, ака, мындай боло турган жери? Сого тор жери. Болушу канча болот мындай? Нак берем десе канча дейсиз? Номер да бар экен, российский бул, а? 180 миң кылып бере алам. 180 миң бак, а? Ылдамка бар, ака. 180 миң дейт болушу. Бул дагы Nexia 1 российский номерда экен. Бунун наркы канча, ака? 170 deyapmiz. 170. 170. Bunun багасы 170 дейт. 170. Жылы канча, ака, бул? 2008. 2008, а? Телефон номерларыңызды айттың эми? 500 канча менен? 755 менен. 755 менен. 04 16 46. 04 16 46 номерине чала бересиздер. Эки Nexia тең ушул агама таандык, туугандар. Российский номерда мына ушундай Nexia'лар. Бул Nexia 2005 экен. Электропакет, 1.5 простой мотор. 0559 97 62 00 номерине чала бересиздер. Мына ушундай. Канча сурап атасыз, ака? 170. Базар канча кылды? 150 кылды, бербедиңиз да. 150 миң пробеги менен экен. Стеклоподъемниктер, электропакет. Мына ушундай простой дагы мотор. Ланос кимден экен? Ланос кимден, ака? Пулу канча, пулу? 96 100 миң дейт. 704 менен 96 76 49 85ке бересизби? Түшпөйсүз пока, кичине багылайды. 85ке анан ылдый кичине түшүң, ака, эми. Болбой калабы? Туура келбейби? Колго тегиш ашыкка берип барам. Эмне косяктары бар, ака? Мындай кыла турган жерлерин айтың. Кыла ошо энди минеман десе, аке, ушу краска сепип туруп алат да энди. Краска дең, а? Косметика кылыш керек экен, кичине сулуулаш керек экен да. Лобовойунда дагы кичине иш бар экен, ака? Болду. 85ти көтөрүп келесиздер дагы, бул ака менен ала бересиздер. Ошто эле болобу? Ошто болот. Ошто болот. Мына. Чаласыздар, аласыздар. Так. Мына Ланос сиздерденби? Пулу канча, ака, бунун? 160 болот, аз кем бар. 160 кеми бар. 2007, а? 2007. 78 менен 14 14 45 номерине чала бересиз экенсиздер. Стеклоподъемниктери ортосунда көрүп турасыздар. Электропакет. Мына ушундай 181 миң пробеги менен. Ланос. Мынасы базар канча кылды, ака? Ар ким ар ким сурап атат. Ар ким ар кыл сурап атат дең. Түшүнүктүү. Чаласыздар, аласыздар, бааны кыласыздар. Ага, мошто болосузбу? А? Ошто эле болосузбу? Ошто эле, ошто жакын жерде элебиз. Ошто жакын жерде элебиз. Түшүнүктүү. Чалыңыздар, бааны кылыңыздар, алыңыздар. Бул Ланос канча экен, билбедиңизби пулун? 2007 экен, бул 145 деп атат. 145 экен. 2007. 0553 55 05 41 номерине чала бересиздер. Бул жашыл түстө, туугандар, көрүп атасыздар. Басындагы айтты, жанындагы турган агабыз. Бирок иши жабык экен. Аны түшүнүңүздөр. Аванта, Нубира. Аванта. Сизден бака бул? Пулу канча бунун? 120. 95 жылы чыгарылган. 77 менен 86 16 16 номерине чала бересиздер. Мына. 120. Мына ушундай, туугандар, Аванта. Чаласыздар. Бул жерде Ланос турат экен, мына пулу канча экен мунун? Канча деп атасыз, ака? 130. Кагазды коюңчу. 0552 менен 48 77 78 номерине чаласыздар. 15 объем экен. Мына Ланос унаасы 2007 бе? 7. Жакшы. Көк түстөгү 2007 жылкы Ланос, туугандар. Мына ушундай. Российский транзит номерда Nexia 2. 2012 экен. 1.5 простой мотор, 0555 95 11 14 номерине чаласыздар. Канча кылып атасыздар, ака? 190. 190. Мына кимдики? 190 деди, туугандар, көрдүңүздөрбү? Нубира 2000 жылкы, 73 мен 55 00 64. Канча сурап атасыздар, ака? 120. 120. Коробка механика экен. Стеклопанельдери электропакет. Нубира у нас. Бул жерде дагы Нубира у нас турат. Аванта канча экен, ака? Пулу канча болот, ака, пулу? 170. 2000 жылкы. 78 менен 98 12 34 номерине чала бересиздер. Титан дискалар да. Ушундай. Титанның дисктер экен, туугандар. Пулу канча экен, ака, Нубиранын? 120. 2000 жылкы. Ылдам кабар экен. 0555 81 61 77 номерине чала бересиздер. 120 дең. Базар канча кылды, аба? Боллекпи? Болушу канча болот мындай колго тийиши? 105. 105. 105. Ылдам кабар ака.